Менин атым Адинай Сулумбекова, 20 жаштамын. Азыркы учурда Борбор Азияда Америка университетинде социология бөлүмүндө окуйм. 11-класска чейин мен Талас шаарынын Ак Дөбө айылында окуп келгем. Ушул убакытка чейин окууда жана коомдук иш чараларда жетишкендиктерим, өзүм жашоодо, жеке жашоодо жетишкен ийгиликтеримдин баары менин чоң атам жана чоң энемдин жардамы менен болгон. Себеби көп учурда айылда кыздарга, көбүнчө, көбүнесин кыздарга ата энеси жактан колдоо абдан аз болот. Ошол себептен мен абдан бактылуу болдум, себеп дегенде менин чоң атам жана чоң энем мени ар кайсы иш чараларда болобу, ар кайсы баштоолорумда мени абдан баалап келишти. Мисалы үчүн, мен мурдаңкы жылы мен эч качан элестете албайт болчумун, мен, мисалы үчүн, Францияга же Амстердамды барып көрүп келем деп. Себеби кайрадан эле чоң атам жана чоң энемдин жардамы менен, алардын колдоосу менен өзүм башка дүйнөдө, Европадан дагы ар кандай мамлекеттерди көрүп, окууда жетишип келатам. Азыркы алыскы региондогу жана айылдагы жашап жаткан, окуп жаткан жаш кыздарга, окуучу кыздарга айтат элем: эч качан максат коюудан жана кыялдануудан коркпогула, чоң чоң кыялдангыла. Жана эгер ошол, мен өзүмдүн тажрыйбамдан айтып кетейин, себеби мен көп кыялдангам жана чоң кыялдангам да, анан ошол кыялдарды көздөй кыймылдагам. Анан бир секрети бар экен: сен эгер чоң кыялдансаң жана ошол жөнүндө аракет кылып, астыга кыймылдасаң, ааламдагы ар бир адам, ар бир зат, ар бир нерсе ошол кыялыңдын ишке ашышы үчүн өзүнүн салымын кошот экен. Ошон үчүн эч качан кыялдангандан коркпогула, чоң чоң кыялдангыла.